Белектен болгон эрмеги гитара, анын абалын музыка гана чүнгөндөй. Күнү кечке уактысы жашоо үчүн күрөш менен өтөт. Белек 6 жылдан бери өзү кыймылдай албайт. Уна кырсыгына кабылып, бел омурткасы сынып кеткен. Облыстук дарыгерлер белине атайын темир орноткону менен эч пайда чыккан эмес. Денесин жара каптап, ооруканалар кабыл алуудан баш тартууда, дейт жабырлануучу. Кимден жардам күтүүнү билбеген Белек акыры Атыркүл аттуу тоопка кайрылган. Бул жактан эмеге отурабыз, аппарат. Ал жакта белге белдеги эмелерди бошотуп, далга коюлат, анан таманга коюлат, анан колго дагы коюлат. Ал жерден ошо эме ток жибергенде ошо өлүп калган нервдерди ойготуп, сезбей калган жерлерди сездирип, анан кан жүгүртүүнү дагы жашыртат. Анан физиолечение, ал жерге жатабыз, анан массаж, кол менен массаж кылып берет. Андан кийин ваннага, ванна лечение да. Жарым жылдан бери Белектин ден соолугу Атыркүл эженин колунда. Айына бейтаптын апасы 9000 сомдон төлөп берет. Ал эми Атыркүл Балбаева деген ким? Советтер Союзу убагында мугалим, андан соң электр тармагында иштеген көзөмөлдөөчү. Эч кандай медициналык билими жок. Укалоо боюнча окуулардан деле өткөн эмес. Жада калса бейтаптар менен иштешүүгө уруксат кагазы жок экен. Айтымында пенсияга чыккан соң күнүмдүк жашоосуна каражат табуу максатында бул ишти баштаган. Эми мынтип кыймылдай албай калган жигитти бутка тургузуу үстүндө аракеттенип отурат. Өзүм эле жасадым деп айткандан өтө алысмын. Аллахтын гана жардамы менен, Аллахтын гана мага берилген керемет менен ушул күндө дагы ошо Аллах жардам берип атат деп айтат эле. Мен деп айткандан өтө коркомун. Ушул балага баягы өзүмдүн эме менен келатканда ошондой бир байланышуу момент болот, мезгил болот. Ошону менен анан ушул акыбалга жеткиздим дейм. Жыл башынан бери элдик дарыгер 20 ашык оорулууну кабыл алууга жетишкен. Бир гана дарылоо менен алектенбестен бейтаптарга каражат чогултууга жардам берет. Дегенибиз Белек үчүн атайын концерт уюштуруп, билет сатып жүргөн кези. Алгач операцияга каражат чогултулуп жатат десе, кайра дары дармектери үчүн керек деп сөзүн алмаштырды. Белекке операцияны белгилүү хирург Сабырбек Жумабеков жасайт. Акысыз. Мындай инвалидтер албетте жеке менчиктерге барбай, ошол эле Воронцовкага барса, мисалы институтология деген жер бар Таштебайында. Ал жерде инвалидтерге бекер массаж болот, бекер дарыланат. Жылына 2-3 жолу дарыланганга мүмкүнчүлүк бар. Эмне үчүн бул бек жеке менчикке барды? Мен билбей ал жерде айтып атыптыр. Бир курс эле 9000 сом деп атабы массаж. Ошончо чоң акча кетип атат. Андан көрө ошол эмнелерге барып дарыланыш керек да. Сабырбек Жумабеков укалоону медициналык билими бар гана адам жасашы керек деп белгиледи. Мамлекет тарабынан операция, дары-дармек, реабилитация процесси бекер жасалганы жатса, эмне үчүн каражат чогултуп жатышат деп таң калууда. Бул болгону бирөөнүн кайгысы аркылуу чөнтөгүн калыңдатуу иши болуп жатат деп шектенди. Айгөкүл Дайырбек кызы, Ярослав Калиновский, Апрель телеканалы.